Дары-дармек жана медициналык буюмдар департаменти дары-дармек тиркемесин иштеп чыкты. Бул тиркеме 2015 жылдан бери жасалып келет. Ал 3 этаптан турат. Биринчи этабы 2019 жылы бүткөн. Экинчи этабы ушул жылдын март айында ишке кирген. Ал эми үчүнчү этабы баштала элек. Тиркеме республика боюнча дары-дармек сакталган бардык саламаттыкты сактоо мекемелерин каттоодон өткөрүүдө. Ага дарыканалар, ооруканалар жана жалпы дары-дармек сакталган кампалар кирет. Анда ар бир мекемеге тиркемеде өзүнө гана тиешелүү маалымат ачык болот. Жарандар үчүн тиркеме бар. Play Market'ten jüpte alsanızlar bol, darı dermek atı. Oşul tirkeme menen darı darın sırasında QR kodu bar bolsa, eğer azırınca kodu bar darılar az bol atı, anken 94 ile Mart 3'ke girdi. Andan beri biz etap etap böldük. Bardağın çektöy girgizilse, darı jok bol geçim mümkün de. Oşulduktan etap etap menen girgizildi. Noyabrda 60-70% коду жок келгенге чектөө коюлду. Биринчи этап менен тиркемеге наркотик психотроптук дарылар кирген, экинчи этап менен кымбат баалуу дары-дармектер жана үчүнчү этап менен жашоого керектүү дарылар кирет. Бир жыл убакыттын ичинде бардык дары-дармектер бул тиркемеге киргизилет. Учурда тиркемени колдонгон мекемелердин ар бир колдонуучунун өзүнүн логин паролу болот. Ал эми жөнөкөй жарандар бул тиркемени уюлдук телефонуна көчүрүп, дары-дармектин QR коду аркылуу анын баасын жана качан чыкканын билсе болот. Биз ушу сайт боюнча ар бир кассабызда биз киргизип койгонбуз. Ар бир аптеканын өзүнүн логини жана паролу бар. Дайыма защитный код сурайт. Защитный код ар дайым өзгөрүп турат. Бул жерде сайтты көрүп атасыз. Бул ушу сайт. Бул жерде биздин список запасов наличия. Запрос списка дегенде бизде именно ушул биздин аптекабызда кайсы дарылар бар, кайсы количествода бар көрсөтүлөт. Азыр мен сейфтен санол чыгардым. 7,5 миллиграмм таблетка, 20 таблетка ичинде. Бизде аптекабызда бир упаковка гана көрсөтөт. Тиркемеге дары-дармек өлкөгө импорт болуп келгенде QR коду аркылуу кирет. Анда дарылар качан, кайсы жерде чыкканына тарта бардык маалыматтар катталат. Андан кийин тиркемеден керектүү мөөнөтүн, анын запасы канча экенин билсе болот. Ошого жараша ооруканалар кайсы дарыга муктаж экенин билип, алдын ала буйрутма кылынат. Бул тиркеме өлкөдө дарылардын саны жетиштүү болушуна шарт түзөт. Биринчи этап бул дары-дармектердин жана медициналык буюмдардын базасы түзүлгөн биринчи этап. 2022 жылы бул экинчи этап бул дары-дармектер көзөмөлдөө системасы. Азыр биз ошол экинчи этапты иштетип жүрөбүз. Үчүнчү этап бул электрондук рецепт. Азыр экинчи этапта биз ооруканаларды, аптекаларды, фарм компанияларды киргиздик. Кайсы кандай дары, канча санда дары, кимде барды биле алабыз. Үчүнчү этапта бул электрондук рецептте биз кайсы дары кайсы бейтапка жазылганын биле алабыз. Азыр боюнча электрондук рецепт бул ишке кире элек. Азыр бул электрондук рецепт проекти биз мындай нормативный правовый акттарды даярдап жатабыз. Бул буюрса бир жылдын ичинде ишине кириши керек. Кыргызстанда 15% гана дары-дармектин баасын көзөмөлдөөгө болот. Эгерде жаңы токтомго кол коюлуп ишке кирсе, дарыларга 50% көзөмөл жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк жаралат. Эгер дарыканалар дары-дармек департаменти бекиткен баадан жогору сатса, анда айыппул салынат. Айчолпон Мукашева, 7-канал.